Kazak çekarasındagı Ak Тиле Көзөмөл бекетинде Казакстандын аймагына кирүү үчүн кезекте турган автоунаалардын саны дээрлик кыскарды. Көрүп турганыңыздардай, оор жүк ташуучу унаалар эч кандай тоскоолдуксуз өтүп жатышат. Я работаю в транспортной компании. Мен транспорттук компаниянын айдоочусу болуп иштейм. Казакстан тарап талап кылган керектүү документтердин баары бар. Аны менен катар электрондук эсеп фактура да даяр. Азыр көзөмөл өткөрүү пунктунан өтөм деп турам. 3 күн мурда көзөмөл жайда 200-дүй машинанын тыгыны пайда болгон. Мамлекеттик салык кызматы кыргыз-казак чек арасындагы автоунаалардын тыгынына жүк ташуучуларда QR код менен басылып чыгарылган электрондук эсеп фактуранын жоктугу себеп экенин билдирген. Азыркы тапта тилкеде абал туруктуу Ак Тилек өткөрүү жайы штаттык режимде иштеп жатат. Кыргыз-казак чек арасында оор ташуучу, жүк ташуучу машинелер штаттык режимде өтүп жатат. Саатына 10-15 машина өтүп атат. Суткасына 200-дөн 250'ге чейин. Бул мурдагы күндөргө карата даже көбүрөөк өтүп жатат. Эч кандай чек ара кызматынан биздин посттон тоскоолдуктар жок. Ошондой эле Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин отурумунда эки өлкөнүн өкмөт башчылары жолугуп, бош контейнер менен келе жаткан айдоочуларды ак жол өткөрмө бекетинен тоскоолдуксуз өткөрүү чечимине келишти. Ал эми бош бараткан жүк ташуучу унаалар кейин булун пункт аркылуу өтүшөт. Бул Ак Тилек өткөрмө бекетиндеги тыгындын азайышын шарттайт. Учурда кыргыз-казак чек ара кызматтарынын башчылары сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүдө. Азыркы учурда мына өзүңөр көрөт, байкап атасыңар. Жүк ташуучулар тоскоолдуксуз өтүп атат. Кимдин колунда ошо электрондук шот фактуралар бар болсо, ушул учур менен пайдаланып, мен ушу биздин жүк ташуучуларыбызды, экспортерлорду чакырып кетет элем. Өзүңөрдүн ушу жүк ташуучуларды даярдап атканда, машинелериңер даярдап атканда электрондук шот фактураларыңарды колдоп, ушу водительдерге ушу документтерди берсеңиздер. Анткени ушу границага келип күтүп отурушат да, качан документтер колдорун алып келишет, ушу кичине тоскоолдук өзүбүзгө эле тоскоолдук жаратып жатабыз да. Эске салсак, мамлекеттик чек аранын кыргыз-казак тилкесинде 7 өткөрүү жайы иштейт. Айжамал Болот кызы, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.